İnternet çilesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Бүгүн мен аны Нүрдөлөт Таштанбекұлы айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Тимур Саралаев аэропортто каттоодон өткүчө кырылып калайын дешти. Биздин элдеги кандай элбиз? 17 mayda Moskvanın Sheremetova el aralık aeroportundan 400'dü Kırgız jaranı Bişkek'e uçuştu. Bul turaluu Kırgız Respublikası'nın Migrantlardı Koldoo Fondu'nun direktörü Timur Saralaev Facebook satsaldık tarmağındağı barakçası arkulu bildirgen. Tünkü saat 12'den beri tizmedegi 400'dü Kırgız jaranın avtobuslar menen aeroportko alıp gelip kattoodon ötkördük. Komşuluktun gözümölünde tüzülgün tizme arkulu 29 Mart'tan beri hostelde jaşagandar geçişti de bildirdi Timur Saralaev. Aeroportto kattoodon ötkücü kırılıp kalayın deşti. Bizdin eldegi kanday el bizdep ökünü menen jazdı Saralaev. Bul postun aldığına bir neçe mekendeşler öz pikirlerin kaltırıp talkuu ulangan dep jazat Kom Press saytı. Elge jaraşa bilik, bardığı peylibizge jaraşa. Beştin töründö jerdin kadırına kaçan jetebiz. Өтө тартипсиз, сөз укпаган, кепке келбеген эл экенбиз. Чынында эле дисциплина элибизге көп учурда жетишпейт. Толкунбек Чилисай, депутаттарды бекер эле жаман көрүп жатыптырбыз. Москвадагы мигранттар жөнүндө Толкунбек Чилисай өзүнүн Facebook баракчасына төмөндөгүдөй пикирин билдирди. Бүгүнкү Москвадан учкан самолеттон кийин ой келди да. Чоңдорду, депутаттарды, чиновниктерди бекер эле жаман көрүп атыптырбыз. Эгер колубузга амал тийсе, баарыбыз өзүбүзгө тартат экенбиз. Кичине мүмкүнчүлүк болсо эле пайдаланып, канча күндөн бери какшап жатабыз. Боюнда барлар, ооруп аткандар, улгайгандар гана учат деп. Али тааныш билиш, али болбогон справка, иши кылып ар кандай жол менен уштукко. Өзүм өлбөйүн, жамандык көрбөйүн, калганы не болсо, ошо болсун экен кыргыздын түшүнүгү. Мүнсек оңолмокко али көп бар окшойт. Дагы жеп койду, ичип койду деп эле чыркырайбыз. Башкаң ошо жерге барсаң деле кыйратпайт экениңер көрүнүп калды. Бир тууган акемин кызын урушуп калтырып коюпмун мен жинде. 2 жаш баласы менен. Мындай бети жок боюнда бар эркектер учушун билгенде го деп жазат ал. Илдет тагы 78 адамдан, анын ичинен сол Илецктен келген жарандардан 43 учур катталыптыр. Утуру келе берисе Кыргызстан кутулбайт ко бул илдеттен. Мындайда ар бир жаран жоопкерчиликти сезип, кайсы өлкөдө болсо, ошол өлкөдө жардам берилип, оорууну толук жеңип бүткөнгө чейин келбей турушса болмок. Эми 2-3 ай жасалган жумуш аракеттер өзгөчө кырдаал. Карантин текке эле кеткени калды окшойт. Бизде оору азайып баштаганда Москвада туу чокусуна чыкты. Дал ошондой учурда келип жаткан 400'дөй жарандан да албетте бул элдет чыкпай койбосо керек. Ооба, Кыргызстан жалпыбыздын мекенибиз. Албетте, келгенге ар бирибиздин укугубуз бар. Бирок бечел өлкөңөр темтеңдеп араң турганда колунан келгендер кой чыдай турайын десеңер болмок экен деп жазат Facebook колдонуучусу. Министрлик чет жактан кайтып келген мигранттар обсервациянын эрежелерине баш ийбей жатышат. Бүгүн катталган 78 учурдун 47'si чет өлкөдөн келген жарандарыбыздан аныкталды. Мындай маалыматты саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Маалыматка ылайык Кыргызстанга кайтып келген жарандар обсервациянын эрежелерине баш ийбей, өздүк гигиенаны сактабай жатышат. Мындан улам оорулардын саны көбөйүүдө. Сол Илецктен келип жаткандарды ташуу учурунда вирустун жайылышынын тобокелдиги жогору болгондугуна байланыштуу республикалык штаб тарабынан кошумча ПЧР изилдөөлөрдү өткөрүү чечими кабыл алынды. Бул үй карантиндеги байланышта болгондор илдетти массалык түрдө жугузуп албоосу үчүн туура чечим болду деди Үсөнбаев. Азыр учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Акылбек Жапаровдун суроо жараткан байлыктары. Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жапаровдун суроо жараткан байлыктары бар экени бир топтон бери белгилүү. Буга чейин деле көпчүлүк убактысын ири чиновниктик же жогорку кеңештин депутаттык кызматтарында өткөргөн. Коомчулук билгенден Бишкектин борборунда архитектурасы да башкача Дамас мейманканасы бар. Андан сырткары Кант шаарындагы асыл тукум чарбасы дагы анын менчиги экендиги белгилүү. Буга чейин дагы бул байлыктар тууралуу бир топ суроолор жаралган. Ага Жапаров аялы бизнес жүргүзүп келгендиги менен түшүндүргөн.
Бирок суроо салгандар ага көп ынанган эмес. Албетте, Кыргызстанда эркектерден кем калбай бизнес жүргүзгөн аялдар бар. Бирок күйөөсү ири жетекчи кызматтарда жүргөндөрдү коомчулук көп билбейт экен. Урматтуу Акылбек Үсөнбекович, өзүнүн байлыктарына кандай келгенине тыйынына чейин аргументте бере алабы деген суроолор коюлууда деп жазат Компромисс Чекит Кейджи сайты. Жогорку кеңештин депутатынын инисинен коронавирус аныкталды. Ал тартипке баш ийбей Токтогулга кетип калган. Бул маалыматты Компресс сайтына Токтогул районунун саламаттык сактоо координатору Нурбек Жумабаев тастыктап, төмөндөгүлөрдү билдирди. Өткөн жумада Россиядан келген айдоочулардын арасында депутаттын иниси Айбек Тотонов дагы бар болчу. Ал анализдеринин жыйынтыгы чыкканча эле тартипке баш ийбей Токтогулга келе бериптир. Анализдеринде вирустун симптомдору бар деген жыйынтык чыккандыктан Токтогулдагы жаңы жол аймагында жүргөн жеринен табылып, Жалабат шаарындагы обсервацияга алынды дейт ал. Эскерте кетсек, бир жума мурун Соль Илецк аймагынан келгендердин айдоочулардын арасында Жогорку Кеңештин депутаты Нурбек Тотоновдун бир тууган иниси Айбек Тотонов дагы бар болчу. Карантиндеги кечки сейил асманга ок чыгарган милиция. Facebook колдонуучусу Болот Ибрагимов кечээ паркта сейилдеп жүргөн тургундарга милиция өкүлү тапанча кезеген видеону жарыялады. Окуя Бишкек шаарында жакында эле ачылган Чолпонбай Түлөбердиев атындагы сейил бакта жүз берген. Видеодо ондогон тургундар алардын ичинде жаш балдар жүргөнүн байкоого болот. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы бүгүн билдиришкендей 17 майда кечки саат 21:30 чамасында Түлөбердиев багында милиция кызматкерлерине белгисиздер кол салууга аракет кылып жатканы тууралуу билдирүү түшкөн. Окуя болгон жерге 1 май ички иштер башкармалыгынын ыкчам тобу жетип барган. Алар аныктагандай кайгуулук кызматтын инспектору карантин маалында эрежеге баш ийбей кечке маал сейилдеп жүргөндөрдү байкайт. Милиция тургундарга эскертүү берсе белгисиз адамдар агрессивдүүлүгүн көрсөтүп, милиция менен чатакташып, табелдик куралын алууга аракет кылган. Мыйзамга ылайык милиция кызматкери асманга эскертүүчү ок чыгарган. Ушундан кийин гана белгисиздер артка чегинген деп айтылат маалыматта. Бул факты бейбаштык беренеси менен катталды. Окуяга катыштыгы бар жарандарды аныктоо иштери башталды деп жазат JB Media порталы. Бельгиялык дарыгерлер өлкөдөгү коронавирус кырдаалына байланыштуу премьер-министр Софи Вильмеске уят коридорун түзүштү. Софи Вильмес медицина кызматкерлери менен бирге коронавирустун жайылышына каршы күрөшүүнү талкуулоо үчүн Брюссельдеги Сен-Пьер ооруканасына барган. Видеодо көрүнүп тургандай дарыгерлер премьердин кортежи өткөн жолдун эки четине узунунан тизилишкен. Уна жакындаган сайын алар премьер-министрге далысын салып тескери карашты. Муну менен медиктер өлкө бийлигинин саламаттык сактоо тармагына жасаган мамилесине нааразычылыгын билдиришти. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган өкмөттүн лапшалары аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Өкмөттүн отчётунда алгач эле спортчулардын жеңиши тууралуу маалыматтар менен башталды. Дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекованын жана күрөш боюнча дүйнө чемпиону болгондор Абылгазиевдин отчётунун ичинде камтылган. Спортчуларга өзгөчө салым кошуп, натыйжасы чемпиондукка жетиптир. Тыныбекованын алтын медаль алышы. Футбол боюнча тарыхта биринчи жолу Азия кубогуна катышып, 8-чи орунду алышы. Булардын баарын колдош үчүн өкмөт тараптан айлык стипендияларды көтөрүүгө бюджеттен 103 миллион сом каражат бөлүп бердик. Негизги экономика ички дүн продукция салыштырмалуу 3.5% деп айтылса, жарым жылда 4.5% болуп өсүптүр. Ички дүн продукциянын өсүшү 114 миллиард сомго көбөйүп 20% өскөн. 3 жылда мындай өсүш жасоо Абылгазиевдин баамында Армениядан кийинки эле орунда турат экенбиз. Өкмөттүн отчётунда кемчиликтер дээрлик кездештирбей өсүү гана жасалганы айтылды. Мухаммедгал Дүйшекевич, сиздин докладыңыздан кийин Махаткир менен Ликандию суктана тургандай болуп калыптыр. Кыргызстанга көчпөлөбүз деп ой болуп калбайбы деп атам да. Төмөнкү суроолорго жооп берип койсоз. 2018 жылы Россия 1% тегерегинде ички дүн продукцияны билимге жумшайт. Бирок эми биздики ички дүн продукциябыз жана бюджетибиз азыраак болгон үчүн жана каражаттын көлөмү азыраак болуп атат. Бирок эң башкысы биз кабыл алынган чечимдер ошо бюджетибиздин аздыгына карабай билимге жумшап аткандыгыбыз деп эсептейм.
İşkerlerde tekşeruu 8% azaygan, salıktın 4 türünün boşotulgan, investisiya tartuuda 2.19% saktap 876 milyon dolar bolgon. Ökmöttün analizinde düynü investisiya tartuunu 40% jogotup, al emi Kırgızstan kıyrogo jol berbey Abılgazıевтин командасы кармап турууга жетишиптер деген менен өлкөдө өсүү болдубу? 120 000 мугалимдин айлыгын 30% көбөйт. Мугалимдер дагы 30 000 сомго чейин айлык ала баштады. Жакырчылыктын деңгээли 25.16%дан 22.14% чейин кыскарды. Экспорт 2019 жылдын жыйынтыгы менен 7% өстү. Ички иштер министрлиги боюнча ишеними 4.17% өстү. Булардын бардыгына дагы түрткү болгон мен ойлойм, 2019 жылдын 1-январынан тартып 20%дан 40% чейин айлык маяналарын көтөрүп бергендигибизде түрткү болду деп эсептейбиз. Өкмөттүн отчётун карасак, өнүгүүлөр, өсүүлөр орун алган. Миллиондогон каражаттар түшүп, миллиарддаган сумманы чапчыган долбоорлор бар. Миллиарддар, миллиондор. Экономист Эркин Абдыразаков эл үчүн кагазга камтылган миллиондор эмес, реалдуу жөнөкөй шарттар гана керек деп эсептейт. Жылда бюджетти аткара албай калып атышат. Бул азыр кошуп жазмайга көнүп алышты. Маселен, сизге бизге ичкидин продукция дегенди маанилүү эмес, бизге азык оокаттар менен камсыз кылсын, коопсуздугубузду берсин, дыйкандарга убагында кредиттерин берип, баягы күйүүчү майлоочу майлдар менен камсыз кылсын, элдин коопсуздугун, баягы чек ара маселесин камсыз кылып берсин, жөлөк пулдар менен пенсияны гана камсыз кылсын. Мындай отчетту парламентарий өкүлү Малайзия менен Сингапурдун мурдагы аты чыккан премьерлери суктанчуу жыйынтык деп баалады. Ошол эле учурда бюджет аткарылбай туруп кагаз жүзүндөгү көбүртүлгөн отчетто айтылбаган кемчиликтерди эсине салды. Эки жылда кайчысын көтөрүп жүрүп лентасын кескен ишканалардын иштебей тургандыгы отчетто камтылган эмес. Коллегаларым сыйлап менен да сизге маалыматыңыз жок болсо айтып берейин. 2018 жылы 6.450 млн чогултулба калдыңыз. 2019 жылы салык боюнча 6.258 млн чогултулба калдыңыз. 20 жылга бүгүн жоготуулардын саны 28 жана 29 миллиарддын тегерегинде түзөтүп атат. Ушул сиздин алпарган экономикалык саясатыңыздын негизи эмеспи? Мүфтү Дүйшөкеч, бюджет мыйзамбы? Мыйзам. Аткарылбай калса жоопкерчилик барбы? Жок, эгерде жанагындай жүйөлүү бул мындай да, мисалы үчүн Sarık cağına ne? Bir işkana özünün planını atkar albay kaldı. Anda bizim de kılış gerek aldı işkananı. Sen atkar albay aldın de mıyzam katar, cevap katar tüs gerek de. Отставка кетиш керек да, аткара албаган. Жок, мен эми ишкерде жетекчисин алмаштырыш керек да. Кече тармактык комитеттердин жыйынында өкмөткө отставкага кетүүнү өзүңөр көтөрүп чыккыла деген сунуш тапшырылган. Айрым парламентарийлер өкмөттүн ишине эки деп баа коюшту. Ал эми Абылгазиев бюджетти аткара албай калган премьер бир эле мен эмесмин деп актанды. Андыктан силер өзүңөр сурангыла. Отставкага кетейик деп элибиздин жакшы сөзү бар. Эсиң барда этегиң жок деген. Ошондо эл дараз болот, кол чабы узатат. Өкмөттүн отчёту алгач комитеттерде талкууланып, анда бир кыйла тартышуулар орун алган. Деген менен алар акырында Абылгазиевдин ишин кош колдоп беришкен. Жалгыз гана депутаттын артка кайтаруу сунушу колдоо таппады. Өкмөттүн бешенесине оппозициянын жоктугу болууда. Жогорку кеңеш өзү түзгөн өкмөткө өзүнүн тиши өтпөй атканыгы мени өкүндүрөт да. Кече эле өзүңүздөр көрдүңүздөр. Сын пикирди бирден экиден айтымыш болушат, абдан ачуу чындыкты айтышат. Бирок баягыл баа берүүгө келгенде батын албай, премьерге тиш сала албай, мунун ишмердүүлүгүн жактырып коёт. Бул деген оппозициянын жоктугу, экинчиси эл менен бийликтин ажырымдын кетип аткандыгы. Азыр эл активдешип, эл өзү бул өкмөткө оппозиция болуп чыккандыгы көрүнүп турат да. Бюджеттин киреше булагына миллиарддаган суммалар түшпөй калган. Мындан улам айрым депутаттар бюджеттен аткарылбай калганын сынга алып, ага карата өкмөт башчынын жоопкерчилигин кароо керек деген айтышкан. Бирок Абылгазиев жүйөлүү себептер менен пландарды аткара албай калганын айтып, тим болууда. Роза Акматжан кызы, Гүлшар Талантбек кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Ушуну айткандан уялсаңар боло, Кудайдан корксоңор боло, уят, шерменде. Цифралар өсүп жатат, элдин жашоосу өскөн жок, бийликтегилердин жашоосу жакшыргандыр. Айланайын лапшагондор, булар бизди келесо деп ойлойт го. Тарт калп сүйлөгөн тилиңде.
Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүдөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.